Квартирага келсе, башка бирөө ремонт жасап алган. Элестетиңиздер, кандай эле ушундай болсун? Ой, квартиру потерял, семью потерял, да. Үчүн офис кылып алышкан, менин квартирамда отурушат. Бул жакта 4 семья болуп кетет кечинде. Могул жерден бери жатышат. Кандайсыз, жакшысызбы? Розогүл, кандайсың? Жакшысыңбы? Батирди издеп атам эле. Жардам берчи мага. Билбей атам, кайсы компания жакшы, кайсы жаман эмес. Ушу көп видеону көрүп атам. Түшүнбөй атам да. Кайсы компанияны алсам болот, кайсыны албасамбы, же албасамбы, маалыматым жок да. Жардам берчи мага. Түшүндүм сизди, Бактыяр байке, бирок азыркы күндө шаарда өтө көп курулуш компаниялары бар. Ар бири 1-2 объекттен куруп атат. Ар бир объектти бир мындай отдельно караш керек. Чынын айткандачы. Эмнеге дегенде текшербей алсаңыз, жаман объекттерди алып алышыңыз мүмкүн. Сен боюнча азыр курулуш компанияга ишенсе болобу? Азыр алса болобу? Чынын айтканда, азыркы күндө кыймылсыз мүлк менен иштеген адистер менен толук кандуу информация алып туруп, анан алыш керек. Эмнеге дегенде шаарда өтө көп адамдар үйлөрүнүн акчаларын уже берип алып, үйгө кире албай калган ситуациялар көп болуп атат. Койсоңчу, ошондайбы? Эме меники жездем бар. Жездемде бир таанышы бар. Ошол стройканын арасында жүрөт да. Ошондо алсамбы, албасамбы, ошону билбей атам да. Условиясы жакшы да. Бүт баары жакшы дейт. Документтери бар, бүт баары бар дейт. Ошону алсамбы, албасамбы деп ойлонуп атам да. Ошо кандай дейсиң? Эми жездеңиз юрист эмес да, Бактыяр байке, туурабы? Мына Суйуркуловдагы Азиз байкени билесиз? Жок, билбейт экен. Эмне болуптур? Жездеси жакшы ниет менен ошол жерден алып ал деп айтканынан алып алган болчу эле, азыр болсо үйсүз калды. Ох, сейчас не до конца понимаю. Копила же долгие годы наш труд просто на ветер. Суу жок, свет жок, тамак жок, эч нерсе жок. Бул жакта 4 семья болуп кетет кечинде. Могул жерден бери жатышат. Азыр күндүз баары эле кетип, анан кечинде толуп кетебиз да бүт эле. Суйуркулова боюнча көбүңүздөр кантип билдиңиздер. Бүгүнкү күндө мигрант Азиз байке балтасын алып эшиктерин чаап, баягы квартирага, өзүнүн квартирасына кире албай аткан ситуацияны толук кандуу айтып берген. Эгерде эстесеңиздер, ал байке айтып берүү боюнча 3 комнаталуу батир сатып алган. Ошол 3 комнаталуу батирде бир комнатасында бир хозяиндер, экинчи комнатасында экинчи хозяиндер, үчүнчүсүндө ал байке өзү жашаган. Кухняга очередьте чыгышып тамак жешкен. Чынын айтканда өтө көйгөйдүү ситуация болгон. Ал жерде 2 жолу, 3 жолу бир батирди сатып салышкан. Бирок эң негизгиси ал жердеги бүгүнкү күндөгү дольщиктер эмнени көрбөй калган. Ал объект боюнча сөз кыла турган болсок, ал жерде чынын айтканда госакты текшерип, эгерде госэкспертизаны текшере турган болуп, договорду алып туруп госрегистрге эле барып койгондо, ошол бүгүнкү күндөгү келишим түзгөн адамдар алар сразу билмек. Госрегистрден аларды каттабай коймок. Эмнеге дегенде, ал жерде торговый помещение, бизнес-центр курулмак. Эгерде ошол нерсени билсе элдер, ал жерден батир сатып алмак эмес. Акырында ошол үйдөгү адамдардын бардыгын чыгарышып, үйү жоктор бала бакчада бүгүнкү күндө жашап жатышат. Кандай болду азыркы күндө алардын ситуациясы эч ким билбейт. Анан сентябрдан башталды проблема. Эмнеге проблема? Бүтө албайт, квартирабызды бербейт. Мынакей могул квартира. Азыр бүттү да. Бүттү, турат, азыр киргизбейт, күлүштү бербейт. Эмнеге? Мен бул квартираны меники деп келдим, мына ичинде офис кылып алышкан, тартып койсоңуздар болот. Ичин офис кылып алышкан, менин квартирамда отурушат. Элит Хаус менен Софистрой боюнча. Чынын айтканда, убагында Элит Хаус дүркүрөгөн компания болчу, туурабы? Бардыгыбыз билчүбүз, бардыгыбыз ушул компанияга ишенчүбүз. Бирок Нова Сити объектинден болгон окуядан кийин алар биздин бүгүнкү күндө ишенүүбүздөн чыкты десек болот. Эмнеге дегенде, бүгүнкү күндө Софистройдон алган дольщиктердин группасында орточо 70 адам бүгүнкү күндө үйдү ала албай, акипресстерге чыгып, эмне кылабыз, кантебиз, качан бизге квартирабызды бересиңер деген суроолор менен жүрөт. Бирок бул жерде дагы бир момент бар. Софистройдон алган дольщиктер бүгүнкү күндө биринде эле документи нотариально заверять этилип, госрегистрге чейин жеткен эмес. Бир байке бар экен, келишимини нотариально каттаган, бирок госрегистрге чейин жетпеген. Эгерде Нурбек байкесинин историясын эстей турган болсоңуздар, Так, ребят, у нас вот, смотрите, хороший, свежий ремонт. Мы туда заходить не будем, просто вот показать, что... Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум. квартирага келсе, башка бирөө ремонт жасап алган. Элестетиңиздер, кандай эле ушундай болсун? Сен 2 жылда Россиялап жүрөсүң, ар айда $1000 төлөсүң, бирок 2 жылдан кийин ниетиң менен уже үйүмө кирем деп келсең, ал жерде башка бирөө чыкырайган ремонтту жасап кирип алган. Кандай эле болсун ушундай ситуация? Ушундай ситуация силерде болсо, силер эмне кылмаксыңар? Ушундайбы? Документтерди караш керек турбайбы,
Жо, меники андай болбойт да, Роза. Меники жезден бүт барын билет, ушман карайт. Уже 10 жыл болуп кетти, ушул жерде иштейт да. Кандай дейсиң? Ала берейинби? Азыркы күндө эч ким сизге гарантия бербейт, что ушундай ситуация сиз менен болот же болбойт деп. Баягы байкенин ситуациясын уктуңуз беле, аялы менен ажырашып, өзү бүгүнкү күндө капкара стенанын ичинде өзү жашап аткан байке боюнча. Разрушена семья уже несколько лет живет в холодном помещении в объекте, который застройщик не может достроить. Ой, квартиру потерял, семью потерял, да. Даже начитанные люди, люди разбираются, читают детали, попадают в плохие ситуации. Мен кыйналып атам дедим, действительно. Суу киргизбеди мага, только свениден. Бирок мондой тоңуп калат экен да. Бул жарылды уже. Суу тоңду тийбейм. А где спите? Суу бар да. Мынакей. Да. Единственная квартира, где не скажешь, дверь закрывай, холодно. Генезис курулуш компаниясы боюнча Жибек жолундагы объекти боюнча сөз кыла кетсек болот. Ал жердеги байкенин бүгүнкү күндө ситуациясында. Байке үйлөнгөн, бала чакасы бар, жакшынакай өзүнүн кичинекей квартирасында жашап жүргөн. Бирок чоңойтуш маселеси менен ушул курулуш компанияга кайрылып, өзүнүн бүткөн үйүн сатып, ошол курулуш компанияга толук кандуу акчасын берген. Бирок үй бүтпөгөндүктөн башка жерге барары жок. Ошол бүтпөгөн үйгө айнектерин тосуп, слив жасап алып, ошол жерде бүгүнкү күндө жашап жүрөт. Үй бүлөсү болсо башка жакта талалап жүргөнү көрдүңүздөр. Чынын айтканда, ушундай ситуацияларды көргөндө ойлоносуң, кантип ошол квартираларды алгандарын. Эмнеге бул байке ошол жерде жашап калган? Эмнеге дегенде, анын келишими госрегистрден катталган. Башкалардын келишими катталбай калганы көрсөңүздөр болот. Ушундай көйгөйлөр болбошу үчүн акчаны курулуш компанияларга берерден мурун өзүңүздөрдү гана ойлобостон, ошол акчаны гана ойлобостон, өзүңүздөрдүн үй бүлөңүздөрдү дагы ойлоңуздар. Эмне дегенде, акчаны жоголткондо өзүңөрдүн үй бүлөңөрдү деле жоготуп алышыңар мүмкүн. Түшүнүктүү. Анда азыр албай турайын, Азыр албасаңыз, бүгүнкү күндө батирдин баасы 2 жылдын ичинде почти 40%ге көтөрүлүп кетти. Чынын айтканда, просто билиш керек, кайсыл объекттен алыш керек, кайсыл жерден албаш керек. Адистер менен кайрылып, юристтер менен барып, документтерин жакшы карап, анан алыш керек. Юристтер керек турбайбы? Эме баса, меники жеңемдин сиңдиси юрист болот. Юрист факультетти бүткөн. Жарайт да, ошолго айтсам болот да. Бактияр байке, юристтер бүгүнкү күндө толтура билесиз да, канча адам бүгүнкү күндө юрфакты бүткөндөр бар. Бирок юрфакты бүтүп деле бүгүнкү күндө кыймылсыз мүлк менен иштешкен юристтерби, же андай эмеспи, аны дагы билиш керек. Башты оорутпай ушул бүткөн үйдү ала бербейм да. Курулуп аткан батирлер рисктер көп экен. Чынын айтканда, акчаңыз бар болсо, документациясы нормальный объект эле сатып алган жакшы. Бирок бүткөн үйлөрдөн деле, эгер элдер кирип жашап аткан болсо, бул 100% кепилдик бербейт, ошол объект чынын айтканда документациясы таза деген. Эмнеге дегенде, бүгүнкү күндө көп объекттер бар, курулуп бүткөн, элдер кирген, бирок эксплуатацияга берилбеген объекттер бар. Алып аласың, бирок ал жерге прописка кыла албайсың, балаңды садикке бере албайсың, же болбосо школага бере албайсың. Ушундай толтура проблемалар деле бар да ал жакта делечи. Ал жакта деле чынын айтканда мындай даражасы күчтүү юрист менен барып сатып алыш керек. Бүткөн үйлөр бүгүнкү күндө баасы орточо эсептегенде 1300дөн 1700 долларга чейин болуп атат. Курулуп аткан үйлөрдөн бир 950дөн өйдө алса болот. Акчаңыз аз болсо, анда первичкадан эле алсаңыз болот. Бир бүткөн үйлөрдөн көрө 30% арзаныраак аласыз. Роза, могу первичка деп атасың, анан вторичка деп атасың. Түшүнбөй атам, могу эмне? Айырмасы кандай? Чынын айтканда, первичка деп бул курулуп аткан үйлөрдү айтып коюшат. Пока эч ким кире элек, курулуш компаниялар куруп аткан объекттерди. А вторичка деп бул баягы бүткөн үйлөрдү, эксплуатацияга берилген объекттердин баардыгын вторичка деп чынын айтканда элде ушинтип эле просто бөлүп коет. Мага окшогондор кайсы эң көп каталарды кетиришет? Өзү кыргыздар биз ишенчил болобуз да, чынын айткандачы. Тайкебиз, байкебиз, жездебиз айтып койсо эле, кошуна болобуз деп койсок эле, ошолорго ишенип барып туруп ошол жерден алып алабыз. Ошол нерсе чынын айтканда бизди артка тартат. Бул биринчиси, Бактияр байке. Экинчиси бул чынын айтканда биз документацияга күчтүү эмеспиз. Ай деп монтип кагаздарды берип колубузга берип койсо, ушуну кол коюш керек десе, даже бир страницасын ачпайбыз, жөн эле жакшынакай кыздар экен, жакшынакай балдар экен деп эле алып туруп эле ручканы алып кол коюп кетип калабыз. Орусча берсе договорду, кыргызчасын даже сурабайбыз, чынын айткандачы. Кол коюп кеткенден кийин анан ал жерде эмне болгонун даже карабайбыз. Ошол биздин баягы карабай кол коюп алганыбыз, ошол биздин эң башкы минусубуз болот. Роза, эми түшүндүм.
Сага чоң рахмат. Ошо мага бүт баарын тактап бердиң да. Ошон үчүн кол кое электен мурун юристтер менен барып, юристтерге ар бир документтин ар бир пунктун карап туруп, анан ошол жерден кол кое бер дегенден кийин кол коюш керек экен да, чынын айткандачы. Урматтуу достор, мындай маалымат сизге жакса, бул каналга жазылгыла, комментарийге жазгыла. Кайсыл тема силерге кызыктуу? Көрүшкөнчө достор.